Күнөө жазылбайт, бирок кыяматта жебеге урушка калат. Эми ушуну дагы далил кылышат вахабиялар. Эмне дейт? Ушул сөздү айтат экен да: мына, китепте келип атпайбы, сүннөттү аткарбасаң, күнөө жазылбайт экен го дейт. А о дегени боло берет экен дейт. Сен ошол китептеги бир ошол сөздүн алдындагы сөздү кара, деп турат. Бул жерде сүннөттү таштай турган болсоң, кыяматта жемеге каласың деп атат. Кыяматта Кудай тараптан, пайгамбар алейхисалам тараптан: «Сен эмне үчүн багымдаттың сүннөтүнү? Эмне үчүн пешимдин сүннөттөрүнү? Эмне үчүн сүннөттөрдү окубадың? Сапарга чыкканда, умрага чыкканда эмне үчүн сүннөттөрдү таштап коюп атасың?» — деп, кыяматта ошентип урушка калат экен. О дегени сүннөт таштап койсо болобу экен? Болбойт, эч кандай болбойт. Бул нерсени эч кандай сүннөттү таштоо жайыз экендигине далил кыла албайсың бул нерсени. Балким, бул жерде, бул Гаядагы, Гая китебиндеги далил сүннөттү таштабоого далил болуп атат, сүннөттү таштабаш керек экендигине далил болуп атат. وقال الإمام خوهرزادة: ولا يخفى أنه ينبئ عن اختصاص السنة بفعله صلى الله عليه وسلم، والأظهر الأنسب لأن يراد ها هنا ما ذكر في بعض شروح المصائب والوقاية من أن السنة اصطلاحا هو قول النبي عليه السلام وفعله. Эми Кухарзада деген бир аалым айтат: эң мунасып, эң бир чырайлуу табир ушул. Сүннөт деген эмне десе, кыскасы, ток этер жери, сүннөт дегени пайгамбарыбыз алейхисалам сөз менен болсун же кыймыл аракет менен болсун бизге үйрөтүп кеткен амалдары сүннөт. Маселен, дайым пайгамбар алейхисалам бир амалды кылып кеткен болсо, бул сүннөт. Ошону менен кошо өзү кылбаса деле, бирок кылгыла деп буйруган амалдар болгон болсо, бул дагы эмне дейт? Сүннөт деп Кухарзада деген бир аалым айтып атат. Анан дагы бир нерсе бар. اعلم يا أخي المسلم إن أجمع آية في هذا الباب قوله تعالى، فاستعذ بالله: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدون في أنفسهم حرجا، أي ضيقا، مما قضيت ويسلموا تسليما. صدق الله العظيم. Кыскасы, мусулман бир тууганым дейт, сиз менен бизге кайрылып атат. Кыскасы дейт, азыркы мен буга чейин бир нерсени айтып өтөйүн. Азыркы ахли вахаб, азыркы вахаби, салафий деп өздөрүнүн салафийликке таргип берип, өздөрүнүн салафийликке нисбат берип аткан вахаби адамдар, вахаби элдер, элди бузуп аткан фитначылар, алар айтат: бул сүннөт дейт, пайгамбарыбыз алейхисалам кылган, бул Куранда жок дейт. Туура, Куранда жок. Куранда, мисалан, багымдаттын сүннөтүн оку дебеди го дейт. Куранда пешиндин сүннөтүн оку дебеди го дейт. Куранда мисвак колдон дебеди го дейт. Куранда же ошол сыяктуу Куранда жок деп айтышат. Эми сиз менен бизге ушул нерсени айтып атат: мусулман бир тууганым, бул вахабилердин Куранда жок деген далили бул туура эмес. Балким, сүннөттү аткаруу керек экендиги именно ушул Куранда бар. Биринчи аят: فلا، أي ليس الأمر كما يزعمون أنهم آمنوا وهم يخالفون حكمك. Аят калиманы баштап атат Кудай Таала: فلا, эй инсандар, бул мунафыктар, бул инсандар өздөрүнө ыйман келтирдик деп ойлошот дагы, анан сиз чыгарган өкүмдөргө карама каршы иш кылышат дейт. О дегени алар айтат: Кудай жалгыз. Алар айтат: ла илаха иллаллах. Алар айтат калима деп. Бирок калимага чакырганы менен өздөрү сапарга чыкканда, үйдө жүргөндө сүннөт окубай койсо боло берет деп айтышат алар. وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ. Дагы Кудай Таала касам ичип айтат: Роббиңизге касам, алар ла юминуна, толук ыймандуу боло албайт, сизди өздөрүнүн арасында өкүм чыгаруучу кылганга чейин и сиз чыгарган өкүмдөргө ыраазы болуп жашаганга чейин, ва юсаллиму таслима, жана сизге толук баш ийип таслим болгонго чейин. Башка бир аят калимада, фастаизу билlah: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا عنه. Бул аят калимада айтат: пайгамбарыбыз алейхисалам силерге эмнени алып келген болсо, ага ээрчигиле. Пайгамбарыбыз алейхисалам эмнеден кайтарган болсо, андан кайткыла, аны кылбагыла дейт. Башка бир аятта, фастаизу билlah: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله يغفر لكم ذنوبكم. صدق الله العظيم. Мухаммад алейхисалам, жалпы инсанга айтыңыз, инсаниятка айтыңыз. Ин кунтум тухиббуналлах. Эгер чындап эле өзүңөр айтмакчы, Аллахты жакшы көрөм десеңер, фаттабиуни, мага ээрчигиле деп айтыңыз дейт. Бу дегени Курандын өзүндө келип атат экен. Эмне? Пайгамбар алейхисаламдын аркасынан ээрчип, сүннөттөрдү аткаруу бул важип экендиги. Сүннөттөрдү аткаруу, пайгамбарга толук ээрчүү бул милдет экендиги, лазым экендиги Курандын өзүндө бар экен. Бул ахли вахабия, бул вахабиялар ойлогон сыяктуу ал Куранда жок дей албайт экенбиз. Балким Куранда өзү пайгамбар алейхисалам эмне амалды кылса, ага изме из ээрчигиле деп Куран өзү бизди буйрук берип, Куран өзү ошого ишарат кылып кетиптир. Эч качан алардын айтып аткан далилдери акылый далилдер гана. Акылы менен отуруп эле ушул намазда турганда, намазда башкада сүннөткө болгон таргиб жок, сүннөткө болгон бир кызыктыруу жок, же Куранда ошол багымдаттын сүннөтүнү же пешиндин сүннөтүнү оку деген нерсе жок дейт дагы, анан аркасынан ошону менен эмне кылат? Ошону менен сүннөттү тарк кылды. Жок, андай эмес. Балким ушул аят калималардын өзүндө Кудай Таала пайгамбарыбыз алейхисаламды ээрчип, пайгамбарыбыз алейхисаламдан иттиба кылып, пайгамбарыбыз алейхисалам аркасынан ээрчип жүрүү милдет экендигин бул аят калималарда Кудай Таала өзү айтып. ومخالفته تعرض نعمة الإسلام أي تجعلها معترضة للزوال بل تزيلها بالفعل. Эми дейт, бул китепте өзү шарт берип айтып атат. Бул пайгамбарыбыз алейхисаламдын сүннөтү болгондон кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнү мухалафат кылып, аны аткарбай коюп, ага карама каршы чыгуу, аны кылбай койсо боло берет, окубай койсо боло берет, сүннөттү кылбай койсо боло берет деген сөздөр бул ислам ниаматына карама каршы келүү. Ал деген эмне десе, ал дегени масалан исламды ушундай жерге муътаризатан дейт, ушундай завал деп коет. Масалан бир не дейбиз, бир колуңузда аспап болсо, бир телефонуңуз барбы, башкаңыз барбы, ал бир машина келип атса, машинанын артына, алдына кетип аткан жолуна көңдөлөйчөн телефонду таштап койсоңуз, эмне кыласыз? Машинаны ошо телефонду депсеп пачактап кеткенине бир шанс түзүп бересиз да. Ал эми сүннөткө карама каршы келүү исламды кудум ошондой кетүүгө, пачакталып бузулууга ушундай көңдөлөйдөн таштап коюу менен барабар дейт. Ошону менен кошо бал тузилуха бил фи'л, балким бул сүннөттү аткарбай коюу, балким бил фи'л, өзүнүн кылган амалы менен сүннөттү, исламды жок кылуу, исламды зайыр кылып кетирүү деген маселе. Андан кийин вакала саллаллаху алейхи вассалам: ла ю'мину ахадукум хатта якуна хаваху табиан лима житу бихи. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат, силер толук имандуу боло албайсыңар, анын нафсы каалоосу, анын каалоосу мен алып келген исламга, мен алып келген динге толук ээрчигенге чейин иманы толук болбойт деди. Башка бир аятта: ла ю'мину ахадукум хатта акуна ахабба илай мин валидихи ва валадихи ван наси ажмаин. Силер толук имандуу боло албайсыңар, силер мени атасынан, баласынан, бүт инсанияттан мени көбүрөөк жакшы көргөнгө чейин иманыңар толук болбойт деди. О дегени биз иманыбыздын мукаммал, иманыбыздын нуру бекем болуп, иманыбыздын бекем болушу үчүн дагы эмне? Сүннөт сөзсүз бизге зарыл экен. Пайгамбарыбыз алейхисаламга иттиба кылып, пайгамбарыбыз алейхисаламга толук түрдө эргешүү бизге зарыл экен. Ва кала саллаллаху алейхи вассалам: ман ахья суннати бил иттибаи факад ахьяни, ва ман ахьяни факад ахаббани, ва ман ахаббани кана ма'я фил жанна яумал кыяма. Бул хадисте пайгамбарыбыз алейхисалам айтат, ким менин сүннөтүмдү тирилтсе, факад ахьяни, ал адам мени тирилткен менен барабар. Ва ман ахьяни, ким мени тирилткен болсо, факад ахаббани, ал инсан мени жакшы көрүптүр чын жүрөгүнөн. Ва ман ахаббани, ким мени жакшы көргөн болсо, кана ма'я фил жанна, бейиште мени менен кошо бирге болот дейт. Эми мантык илимине салып көрөлү ушул нерсени. Мантык илиминде келет, ортодогу нерселерди алып туруп, натыйжаны чыгарып туруп, жанагы башындагы сөз менен натыйжаны айткан болсок, эмне деген сөз чыгат? Ман ахья суннати, ман ахья суннати факана ма'я фил жанна яумал кыяма деген сөз чыгат. Ким менин сүннөтүмдү бекем кармап, сүннөтүмдү тирилтсе, ал мени менен кошо бейиште бирге болот дейт. Канча хадистер бар. Кимде ким менин сүннөтүмдөн баш тартса, сүннөтүмдөн жүз бурса, сүннөтүмдү аткарбайм десе, анда ал инсан менин шафаатыма ылайык болбойт. А кыяматта бизге пайгамбарыбыз алейхисаламдын шафааты өтө зарыл. Пайгамбарыбыз алейхисалам, биз күнөөкөр бенделер, пайгамбарыбыз алейхисаламдын шафаатысыз эч жака бара албай калабыз да, эч нерсе кыла албай калабыз. Ошондуктан сөзсүз түрдө андай сүннөтү таштап койсо боло берет экен, мындай андай нерсени жыйыштырайлы, балким сүннөткө дайым бекем болойлу, сүннөттү дайым аткарып жүрөлү. Себеби пайгамбарыбыз алейхисалам хадистеринде, хадистин мазмунунда келет, алымдар ошо хадистин мазмунун жыйынтыктап айтып атат: иннал мутамассика би суннати саййидил мурсалин инда фасадил халк ва ихтилафил мазахиб вал малал кана лаху ажру миати шахид фа иннаху кал кабиди алал жамр. Кайсы бир инсан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнү бекем кармаса, сүннөтүнү бекем кармоочу инсан инда фасадил халк, махлукаттар фасадка, махлукаттар бузукулукка, инсандар бир маишат жашоого кирип кеткен мезгилде ким бекем сүннөттү кармай турган болсо, кана лаху ажру миати шахид, ал инсанга 100 шахидтин сообу берилет. Китептерде алымдар айтат, бир шахидтин сообу асман менен жерге батпайт. Ал эми сүннөттү тирилтип, сүннөткө бекем болгон инсан, ал инсанга бир шахидтин эмес, 100 шахидтин сообу берилет. Ошондуктан сөзсүз түрдө өзүбүздүн ушул аталарыбыздан көрүп келип аткан ибадатыбыз бар, аталарыбыздан көрүп келип аткан маска тутунган жолубуз бар, аталарыбыздан көрүп келип аткан сүннөткө бекем болгон амалдарыбыз бар, намаздан кийинки зикирлерибиз бар, намаздан алдыңкы кийинки сүннөттөрүбүз бар. Ал нерселерден бекем кармайбыз. Бул сүннөт жөнүндө хадистер өтө көп. Пайгамбарыбыз алейхисалам хадистеринде келет: мисвак колдонгон инсан, мисвак менен окулган намаз мисваксыз окулган намаздан 70 эсе сооп күчтүүрөөк болот. Жамаат менен окулган намаз жамаатсыз окулган намаздан 27 эсе сооп күчтүүрөөк болот. Же болбосо селде менен окулган намаз селдесиз окулган намаздан 70 эсе сооп күчтүүрөөк болот. Эми сиз ошол сүннөткө баардыгын бекем кармап, жамаатка келдиңиз, мисвакты колдондуңуз, селдени кийдиңиз, бүт баардыгына сүннөткө амал кылың. Сүннөткө амал кылбаган инсан менен сүннөткө амал кылган адамдын сообунун айырмачылыгына карай. Ошондуктан сөзсүз түрдө эмне? Сүннөткө бекем болойлу. Сүннөттү бекем кармайлы. Сүннөттү таштап атпайлы. Кайсы учурда болбосун, кандай жагдай болбосун. Сөзүбүз узарып кетпесин, дагы бир кошумча айта турган сөздөрүбүз бар. Ошондуктан кыска кылып атам, мына баардыгын окуп айтам. Ушул китепте айтыптыр, сүннөттү эч качан таштап коюуга үзүр жок. Эч качан таштап койбойбуз сүннөттү. Сапардабы, хазар үйдөбү, оорулуубу же ден соолугу чынбы, кандай учур болбосун сүннөт сөзсүз түрдө окулат. Сүннөт сөзсүз түрдө амал кылынат.